шаһарларда ар кандай проблема ташкент калды. Школдор ортосунда көп мухакамалар кылабыз. Балки ошо мүмкүндө кушорбек өзүнүн алгыдагы транспорт вазифасын өзүнүн башкарышка коюлган карашат бар. Көчө көйдө жүргөндө биз аракет учурагчыларды кумат кылышыбыз керек экенин унутмасыңыз керек. 2-3 машина бирөө-бирөөгө тоолашып кетет. Бул канча сая аракеттерди канчалык биз жол талаптарын бекитип, муну амалга ашыруу үчүн барча күч басымдарды жарып берип, бүгүн машина өтүш, болгон автомобиль транспорт сөзү деп чыгып, доомун этмек.